Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан дагы бир чыкыйган там сатыкка коюлду. Там издеп жүргөндөр, дарегине көңүл буруңуздар. Калинина 111 даректе, ориентир боюнча мынакей номер 5 мектептин эле бир аз өйдөрөөк жагында. Горький көчө менен да кирсе болот, же болбосо Токтогул көчө менен дагы бери ылдый түшүп келсе болот. Бул жакта локация боюнча номер 5 мектепке жакын, Чыңгыз Айтматов көчөсүнө жакын, жолдордун баары асфальттанган, центральный водопровод кирген жана ошондой эле бул үйдү дагы аягына чейин көрөсүздөр, чыкыйган там экен, ичинде ремонту да жакшы, аябай аккуратный там экен. Мына, туугандар, эшигин көрүп төрүнөт дегендей эле, кирип келгенде эле аураны сезесиздер, ушунчалык тыкан кармалган, убагында немистин тамы болгон экен жана ошондой эле аябай тыкан адамдар бул үйдө жашайт экен. Дубалы да кирпичтен, подвалы менен мраморный крошка чачылган, тескей жак беттеринин баары утепление болгон. Участогу сотыхы чоң экен, 9 сотых, 11ге 4,5. Кой коро салынган, ар жака дагы навес жасаганга фундаменти куюлган. Бул жакта банялар да иштейт. Бул жагы толук үйдүн квадратында подвалы, бул жагында террасасы менен. Үйдүн ичине кирели, подвалдын ичин көргөзбөй эле коеюн, топгаз ушагында ичи дагы аккуратный, тыкан, таза экен. Бисмилла, киргенде эле караңыздар, үйдүн аурасы билинет. Дубалдарын да өзгөчө кылып жасаган, потолок натяжной потолок тартылган. Бул жака кухнясы, кухнясынын дагы тыканын караңыздар. Кухнядан сол жака санузел, бул жакта баардык душу, унитаз, раковина кафелденген, шарттары дагы сонун. Коридордон сол жака бир холл бөлмө, телевизор көрүүчү жай десек да болот. Дубалдардын баары шпаклевка болуп красить этилген экен, потолок натяжной потолок. Андан кийин оң тарапка бир балалардын бөлмөсү, дубалдары обой, потологу болсо натяжной потолок тартылган. Андан кийин зал, залдын чоңун караңыздар, дубалдардын баары рамка болуп, ушундай обой жабыштырылган, потолок гүлдүү, натяжной потолок тартылган. Андан кийин оң жака дагы бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү жана ошондой эле ушул кирип келгенде дагы ушул жерде погреб бар дейт, аны да эсиңиздерге салып коелу. Баасын 75 000 доллар сурап жатат, туугандар, өзүңүздөр да чалып соодалашып көрөсүздөр. Ушундай жакшы тыкан там издеп жүргөндөр үчүн бул там ылайыктуу деп ойлойм. Видеого лайк басып коюңуздар.